Жапалак автоунаа базары ачылгандан бери жерлердин үстү мына мынтип тосулуп, атайын автоунаа токтотуучу жайлар уюштурулган. Мында жалпысынан 400дөн ашуун автоунаа батат. Чатырларга коюу акысы ишемби, жекшемби күндөрү 400 сом болсо, жаңы тариф боюнча 700 сомго көтөрүлөт. Анын 400 сому жергиликтүү казынага кетсе, 300 сому жеке ишкерлерге берилет. Автоунаа базарынын тарифи иш күндөрү бир күн үчүн 20 сомдон 30 сомго көтөрүлөт. Ал эми чатырларга коюу акысы 400 сомдон 700 сомго кымбаттайт. Бирок бул сумманын баары эле базардын казынасына түшпөйт. Бул жерде 6 чатырды салган жеке ишкерлер дагы бар. Анан ошол ишкер ким экен деп кызыгып аттык элек. Ал жер ар бир бирден да. Ал жер 6 маңыз болсо 6 хажайын бар да. 6 адамга карайбы? 400 батуучу чатырларды жаңы тарифке ылайык 700 сомдон эсептесек, бир күндө 280 миң сом болот. Мунун тең жарымы жеке ишкерлерге кетет. Мындан улам базар жетекчисине ишкерлер менен келишимди бузуп, каражатты толугу менен казынага түшүрүүгө болобу деп суроо узаттык. Бул вопрос боюнча мэриядан вопрос берсеңер толук маалымат алат элеңер дейм. Ал вопрос боюнча мен жооп бере албайм. Экинчи, жаңы план көтөрүлгөн байланыштуу биз навестерди бошотуп берүү сунушун айтканбыз. Ал пока мыйзамсыз экен, ошого күтүп туруш керек экен. Эмнеси мыйзамсыз? Биздин мэриянын катыбыз жараксыз болуп калды дедиңиз. ооба. Ошол боюнча мэриянын юристтерине вопрос берсеңер, алар жооп берет. Бул маселе Ош шаардык кеңешинин сессиясында депутаттар тарабынан дагы көтөрүлгөн. Анда казынага түшүүчү каражат көбөйөт эле деп айтылган. Эмне себептен биз азыр мына жерде тарифти 700 сомго көтөрүп, анан баягы 300 сомун ошо жеке ишкерлерге беришибиз керек. Алар актады го акчасын. Бекболот Арзибаев жеке ишкерлер өз каражаттарын иштеп алды. Мындан ары ал жерди мэрия өзү иштетсе болбойбу дейт. Буга жооп катары Ош шаарынын вице-мэри Марс Исаев аларды базардан чыгаруу кыйын болуп жатат деп билдирген. Түзбөй коюп деле аларды мындай түшүнө эле турабыз да экөөбүзчө. Чыгарыш маселеси. Жана жогоруда айтты, мен да айттым, ким Дастан да айтты. Биринчи мына жердин маселесин чечип алайлы. Жерди трансформация кылып, базардын өзүнүн юридикалык жагын чечип алайлы. Анан кийин претензия кылсак, ичинде мыйзам чегинде болот да. Ишкерлер менен келишимди бузуп, болчойгон каражатты казынага түшүрүү боюнча Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгы мындайча жооп берет. Жеке ишкерлер учурунда өз каражатына чатырларды салышкан. Ушул тапта жарандарга ыңгайлуу шарт түзүп жатышат. Мындан сырткары салыктарды дагы төгүшүүдө дешет. Кайрадан аларды кууп чыгуу деген бул жеке ишкерлерге дагы башка колдоо деген дагы биз мыйзам талаптарын да бузганга туура келет. Аны менен биргеликте алар деле шаардын кандайдыр бир жер салыгын төлөп, тиешелүү социалдык жактан төлөп, налогторун төлөп иштетип аткан бул шаарга деле бизге пайда алып келип атат да. Ал эми чатырларын алып чыгып кетебиз деген талапты коюшат да. Аны кайра коюу үчүн эми бюджеттен акча каражатын бөлүп беришибиз керек. Оңдоп түзөөдөн өткөрүп, навестерди өзүбүз куруп, ошол жана көлмөлөрдү, саздакты жоюу боюнча каражат бөлсөк, анда бюджетке кичине тартыштык пайда болуп калат да. Жапалак унаа базары 2012 жылдан бери иштеп келет. Учурда иштеп турган аянты 12 гектардан ашуун. Орточо эсеп менен жумасына 3000ден тегерегинде унаа кирип чыгат. Нургелди Каныбек уулу, Азам Бузриков, Бейтарап, Ош шаары.